Саламатсыздарбы? Менин атым Күндү Абдуллаева. Бүгүн биз сиздер менен менин электрондук акчам, банктар, электрондук капчыктар, кызмат акылары жана ошонун ичинде электрондук түрдө электроэнергияга, сууга жана башка коммуналдык кызматтарга төлөө функциясын өтөбүз. Курстун башталуунун алдында организаторлорубузга чоң рахмат айтып коелу. Бул Дигик Конуш проекти жана лидер атуулдук демилгелер борбору. Сиздерге чоң рахмат. Ал демесе курсубузду баштайлы. Интернет-банкинг, онлайн-банкингди телефон аркылуу колдонуу үчүн биз Play Marketке киребиз. Издөө системасына биз онлайн-банкинг деп жазабыз жана ошондой эле чыккан списоктун ичинен өзүбүзгө керектүү банкты тандап алабыз. Керектүү банкты тандап алгандан кийин биз установить деген, көчүрүү деген басмасын басабыз. Приложение көчкөндөн кийин приложениянын ичине кирип каалагандай кылып колдонсоңуздар болот өзүңүздүн банковский счетуңузду жасап. Интернет-банкингке киргенден кийин бул жерде көптөгөн функциялар бар. Мисалы, өзүңөрдүн счетуңарды контролдоо, акчаны башка бирөөнүн счетуна жана өзүңөрдүн ички счетуңордун ичинде которуу, акчаны алмаштыруу башка бир акчага жана картадан картага которуу, моментальный платежи бул жерде биз коммунальный услуги, мобильный операторду жана башка төлөмдөрдү төлөсөк болот. Биринчи биз кирели моментальный платежга. Моментальный платежде интернет услугалары бар. Бул жерде мобильный сетьте бизде Мегаком, Билайн, операторлору бар. Андан кийин коммунальный услуги бул жерде сууга, мусорго, газга, домофонго, лифтке, отопленияга жана башка түрлөрүнө төлөсөк болот. Бул жерде мисалы сууга киргенден кийин сиздерде список чыгып калат. Бул списоктун ичинен өзүңөрдүн водоканалыңарды тандап, ошол жака акчаны төлөп койсоңуздар болот. Кантип Face ID-ни настройкалап алса болот интернет-банкингде. Мобильный банкингди жандырасыз, менюсуна өтөсүз, настройки бөлмөсүн басасыз, Face ID авторизацияны басасыз, Face ID-ге камераны колдонгону уруксат бересиз, андан кийин сактап коесуз. Push уведомленияларын настройка кылуу. Мобильный банкингке киресиз, настройки бөлмөсүнө өтөсүз, Push уведомленияны басасыз, Push уведомленияга уруксат бересиз жана аны сактап коесуз. Мобильный банкинг аркылуу штрафтарды төлөө. Меню бөлмөсүнө киресиз, моментальный платежыны тандайсыз, государственные услуги басасыз, штрафтардын арасынан өзүңүзгө керектүү штрафты тандап аласыз, код оплатаны жазасыз, сумманы жазасыз жана ошону төлөп коесуз. Продолжить дегенди бассаңыз, сиздин төлөмүңүз өтүлөт, штрафыңыз төлөнөт. Биздин экинчи штрафыбыз бул ДПС. Код оплаты жазасыз, канча акча жазасыз, продолжить басасыз, сиздин акчаңыз алардын счетуна которулду, штрафыңыз төлөндү. Мобильный банкинг аркылуу бир счеттон экинчи счетуңузга акча которсоңуз болот. Меню бөлмөсүндө переводду тандайсыз, биринчи счетту тандайсыз, андан соң экинчи счетту тандайсыз, канча акча биринчи счеттон экинчи счетко которулушун жазасыз дагы, аны подтверждать этесиз. Подтверждать эткөндөн кийин биринчи счетуңуздан экинчи счетуңузга сиз жазган акча которулду. Өзүңүздүн счетуңуздан башка бир адамдын счетуна акча которуу. Меню бөлмөсүндө переводду тандайсыз. Ал адамдын счетун жазасыз. Канча акча которосу жазасыз жана перевод деген комментарий калтырасыз. Продолжить басканда сизге номериңизди сурайт. Номерди жазасыз. Андан соң сиздин номериңизге код келет. Ошол кодду бересиз дагы, подтверждать этип коесуз. Подтверждение болгондон кийин ал адамдын счетуна акча которулуп түшөт.
Кредитный картаңыздагы карызды төлөп коюу. Меню бөлмөсүндө кредитный картаны тандайсыз. Кредитный картаны төлөөнү басасыз. Жана канча сумманы төлөшүңүз керек басасыз. Сумманы киргизесиз жана ошондой эле подтвердить деп коесуз. Подтверждать эткөндөн кийин сиздин картаңыздын карызы жабылат. Картаңыздагы жылымдар боюнча выписка алгыңыз келсе, анда мобильный банктын менюсунда счет дегенди тандайсыз. Историяны басасыз. Историяны баскандан кийин галочканы басасыз үстүдөгү и отправить электронный почтаны басып коесуз. Электронный почтаны киргизесиз, отправитти басасыз. Сиздин электронный почтаңызга сиздин банк аркылуу жылымдар боюнча кат келет. Мобильный банкинг аркылуу акча алмаштыруу. Меню бөлмөсүндө обмен валюты тандайсыз. Иностранный валютаны тандайсыз. Кандай иностранный валютаны сатып алганыңыз келсе, ошону тандайсыз. Иностранный валютанан канча сом сатып алганыңыз келатат, басасыз. Жана ошондой эле сизге счетту чыгарып берет. Кандай иностранный валюта канча турат. Андан соң сиз подтвердитти басканда сиздин счетуңуздан акча кетет, иностранный валюта сиздин счетуңузга түшөт.